Казахстандагы жагымдуу инвестициялык жагдай чет өлкөлүк компанияларды өзгөчө кызыктырат. Өлкөдө өз ишин ачып, өнүктүрүп жаткандардын арасында америкалык ишкерлер көп. АКШ Казахстанга эң көп инвестиция салган 10 мамлекеттин катарында. Дэвид Васиони казак жеринде ишин өнүктүрүүнүн бир нече багытын тандаган. Алгач каучук долбооруна алгылыктуу каржы салып, гүл тамырынан экологиялык таза резина чыгарууну сунуштаган. Бир тармак менен чектелбестен консалтинг менен алектенет. Америкалык ишкерлерден Казахстанга көңүл бөлүп жатканына бир нече шарттар себеп болгон. Казахстан жүрөгүмө жакын болгон эң сонун өлкө. Өзүм чыгыш африкалыкмын. Маданиятыбыз достук, адамгерчилик, карым-катнаш менен ишенимге негизделген. Ушунун баары Казахстанда да бар. Казак эли мээримдүү, маданияты бай жана ар түрдүү. Ишкерлердин айтымында америкалык инвесторлорду Казахстан экономикасынын диверсификациялануусу кызыктырып жатат. Алар бир гана табигый байлыктарды өздөштүрүүгө багытталган тармак эмес, кайра жанма энергия, инфраструктура жана логистика тармактарында иштешүүгө кызыктар. Казахстан Европа менен Азиянын ортосунда геосаясий жактан эффективдүү жерде жайгашкан. Кытай бир алкак бир жол демилгесин өнүктүрүп жүргөнү белгилүү. Ал эми Казахстан ушул алкактын өзөгү. Ошондуктан өлкөңүздөр маанилүү стратегиялык оюнчу болуп кала берет. Ошондой эле инвестицияларды тартуу маанилүү. Дэвид Казахстанга инвестициялардын көп тартылуусуна ыңгайлуу чөйрө. Мамлекет менен жекеменчик тармактардагы билимдүү адистердин болуусу өз таасирин тийгизип жатканын өзгөчө белгилеп өттү. Болашак программасы тууралуу билебиз. Ал өз пайдасын берип жатат. Казахстан аймактагы жана дүйнөдөгү жарык жылдыз. Өлкөнүн биринчи президенти Нурсултан Назарбаевдин көрөгөчтүгүн белгилей кетким келет. Анын саясатынын аркасында Казахстан чоң ийгиликтерге жетип, мамлекет жигерде өнүгүп келе жатат. Экономиканын жана саясий кырдаалы туруктуу Казахстан Борбор Азия аймагынын да инвестициялык мүмкүнчүлүктөрүн ачып жатат, дейт америкалык ишкер. Германия Казахстандын Европадагы башкы өнөктөштөрүнүн бири. Эки өлкөнүн ортосундагы карым-катнаш ачык жана ишенимдүү сыпатка ээ. Эки тарап кызматташтык алкагын кеңейтүүгө кызыктар. Бул тууралуу Германия федералдык өкмөтүнүн аз улуттардын иштери боюнча өкүлү Бернд Фабрициустун Нур-Султанга болгон сапарында айтылды. Ал өлкөдөгү этникалык немистер менен Германиядагы этникалык казактар эки өлкө ортосундагы мамилелердин маанилүү мууну катары саналарын белгилеп көрсөттү. Казак өлкөсүндө болжол менен 180 миң немис улутунун өкүлү жашап жатат. 1 миллионго жакын немис Казахстандан тарыхый мекенине кайткан. Бүгүнкү күндө эки өлкөнүн байланыштары саясат менен экономиканын бир нече тармактарын камтыйт. Порядка 90% немецких инвестиций идут. Болжол менен немис инвестициясынын 90% Казахстан экономикасынын чийкизаттык эмес секторуна багытталат. Азыркы тапта өлкөбүздө немис капиталы бар 900 экономикалык түзүлүш иштейт. Аны менен катар 450 немис ишканасы ачылган. Иштетүү өнөр жайы, унаа, курулуш, байланыш, айыл чарба, логистика жана башка да тармактарда эки өлкө кызматташтык орноткон. Транспорт, связь, сельское хозяйство, логистика и другие сферы экономики. Казахстандын айыл чарба экспортун жогорулатуу ушул нерсени максат кылган жана Борбор Азияда теңдеши жок эт комбинаты Түндүк Казахстан облусунда ишке кошулат. Бул жерде эт терең иштетилип, чучук өнүмдөрү, сүрсүтүлгөн эт жана жарым даяр өнүмдүн 60 түрү чыгарылат. Ишкана Германиянын мыкты курал жабдыктар менен жабдыкталган. Модернизациядан кийин шошка кишени ишке кошулду. Масштабтуу модернизациядан кийин 50 000 башка ылайыкташкан каман комплекси ишке кошулат. Бир айдан кийин дал ушундай ферманын курулушун баштайын деп жатабыз. Жылдын аягына чейин анын кубаттуулугу 100 000 башты түзөт. Аягына дейин 100 000 бас кубаттуулугу ферма болоюн деп турабыз. Өндүрүш очогун ишке кошуу үчүн инвесторлор 5 миллиард теңге инвестиция багыттаган. Алдыдагы убакытта комбинат өнүм түрлөрүн кеңейтип, Кытай рыногуна чыгууну мерчемдеп жатат.
Китай выгоден для нас как бы как основной. Китай биз үчүн негизги өнөктөш катары пайдалуу, себеби алар чочко этинин негизги керектөөчүсү. Ошондой эле кытайлык делегация менен жолугушууну мерчемдеп жатабыз. Быйылкы жылы Кытайга 2000 тонна эт экспорттоону караштыруудабыз. Комплекс кеңейтилет. Келечекте бул эт иштетүү заводунан Кытайга жылына 10000 тонна өнүм чыгаруу мерчемделүүдө. Азия өнүктүрүү банкы Өзбекстанга 24 ультра заманбап электр локомотивин сатып алууга 170 миллион доллар бөлөт. Мунун аркасында темир жол системасынын эффективдүүлүгү жогорулап, жүргүнчү жана жүк ташуу жакшырат. Кытайлык инвесторлор Борбор Азиялык товар биржасын ачып, Кыргызстанда түстүү металлдарды кайра иштетүүчү завод курууну көздөп жатат. Ошону менен бирге компания жергиликтүү чейкизатты эле колдонбостон, коңшу мамлекеттер менен да бул жаатта кызматташууну пландоодо. Жалпысынан инвесторлор заводдун курулушуна 500 миллион доллар, ал эми соода биржасын ачууга 1,5 миллиард АКШ долларын бөлөт. Европа кайра куруу жана өнүктүрүү банкынын божомолуна ылайык, быйыл Түркмөнстандын ИДОсу 6,3% деңгээлине чыгат. Бул тууралуу буга айындагы аймактын экономикалык келечегине арналган иш чарада айтылды. Каржы институттарынын серепчилери 2018 жылдын 7 айына салыштырмалуу бааны 0,7% көтөрүшкөн. 150 миллион доллар. Ислам өнүктүрүү банкынын курамындагы эл аралык ислам каржы соода корпорациясы Тажикстанды ушул суммада насия менен камсыздайт. Негизги келишим долбоору өкмөт тарабынан жактырылды. Тажикстан насияны 3 жылдын ичинде алат. Каражат товарларды импорттоого, айыл чарба продукцияларын экспорттоого, жеке жактарды колдоого, ошондой эле техникалык жардамдарды алууга жумшалат. Сейрек кездешүүчү китептер менен кол жазмалар, көркөм адабият, илимий эмгектер 18-19 кылымдын баалуу документтери, 90 тилде басылган кыргыз менен чет элдин атактуу калемгерлеринин эмгектери, Борбор Азия аймагындагы эң ири китепканалардын бири саналган руханий азык мекенинин фондунда 6 миллион даана китеп сакталуу. Бул кыргыз элинин Манас эпосундагы алгачкы басылмалары. Бул жерде жергиликтүү калктын салттуу адабияты, электрондук басылмалар, улуттук баалуулуктар менен дүйнөнүн көптөгөн тилдеринде жазылган китептер жакшы сакталган. Быйыл Кыргызстандын улуттук китепканасы 85 жылдыгын белгилейт. Түзүлгөн күндөн бери түрлүү адабий жанрлар, илимий белгилүү чыгармалар менен толукталып келүүдө. Мен дайыма кандидаттык диссертациямды дагы ушул жерден жазганга, мен дайыма ушул жерге келип китеп окуймун. Китеп окуганды өзүн негизи жакшы көрөм. Бул жакта бардык шарты бар. Бай китеп фонду, архивдик жана базалык материалдар менен окурмандар онлайн режимде да тааныша алышат. Басылманын электрондук нускасын китепкананын сайтынан тапса болот. Өткөн жылы Казакстанга 8,5 миллион турист келген. Бул көрсөткүч 2017 жылга салыштырмалуу 10% көп. Көбүнчө Казакстанга Борбордук Азия, Орусия, Түркия, Германия, Азербайжан жана башка чет мамлекеттердин жарандары саякаттап келди. Серепчилердин пикиринде республикада бизнес туризм эле эмес, ошону менен катар медициналык жана санаторий туризми да өнүгүп келе жатат. Чет элдик саякатчылар Ала Көлдүн жээгине жана Бурабай токойлорунда эс алып, ошону менен бирге дарылануу үчүн келишет. Жакын арада Акта Таунун жээгиндеги эс алуу базасы менен конок үйлөрү ишке берилип, туристтерди кабыл алып баштайт. Алардын курулушу кул жайында башталат. Түрк инвесторлары бул жерде атайын жылуу бассейн орнотууну пландап жатат. Мы должны создать все условия для. Биз чоң инвесторлор үчүн бардык шарттарды түзүшүбүз керек. Бул үчүн инфраструктураны өнүктүрүү керек. Биз өнөктөштөрүбүздүн кызыкчылыгы үчүн ар бир долбоордун жеке документтерин даярдайбыз. Муну менен аймакта инвестицияны өнүктүрүү жана ишке ашыруу этабы башталды деп айта алам. Казакстанга келген ар бир турист мамлекетте түзүлгөн туристтик полициянын кызматын колдоно алат. Ал түзүмдөр коноктордун коопсуздугун камсыздоодон сырткары туристтерди кызыктырган маселелер боюнча кеп кеңештер менен маалыматтарды беришет. Туристтик полиция өкүлдөрү Нур-Султан, Алматы шаарларында, ошондой эле Акмоло, Алматы, Чыгыш Казакстан жана Түркестан облустарында ийгиликтүү иштеп жатат. Себеби мамлекеттин бул шаарларына туристтердин агымы көп. Их задача
Алардын милдети четелдик жарандар менен иштөөгө байланыштуу. Башкача айтканда, четелдик жарандар көп чогулган туристтик жерлерде кызмат көрсөтүшөт. Туристтерде кыйынчылык туулушу мүмкүн. Мисалы, котормочу керек болуп калат. Мына ушундай учурларда жардамга келет. Языковой барьер. Белгилей кетсек, 2025 жылга карата туризмдин үлүшү өлкөнүн ИДСына карата 8% чейин көтөрүлүүгө тийиш. Бул максатка жетүү үчүн өкмөт туризм тармагын өнүктүрүүгө көп каражат жумшап келет. Европада билим алган казакстандык жаштар эл аралык эмгек рыногунда атаандаштыкка жөндөмдүү. Мисалы, Германияда 3 миллионго жакын студент билим алууда. Алардын 3-тен 2-си Европада мыкты саналган жогорку окуу жайларында окуйт. Жаштар өз кесиби боюнча жумушту университетинде жүрүп иштей башташат. Ушундай шарттарда окуусун бүтүрүп, колуна диплом алганда анын жумуш тажрыйбасы да болот. У меня будет уже какой-то опыт. В этой сфере работы. Эң биринчи мен тажрыйба чогултам жана келечекте жумушка жайгашар алдында ушул тармакта билген нерселерим бар экенимди далилдей алам. Негизи университеттердин порталдарында бир багыт боюнча күнүнө 10-20 кабарландыруу келип түшөт. Ал жерде жумуш издегенде кайсы тармак канча саат экенин иргөөгө болот. Какая сфера, сколько часов? Германияда чет өлкөлүк студенттерге жумасына 20 саатка чейин иштөөгө уруксат берилет. Казакстандык Расул Рахим Берлиндеги техникалык университеттин студенти. Ал жергиликтүү компанияларга өтүнмө жиберип, IT тармагындагы чакан фирмага орношкон. Сейчас я работаю. Азыр программалык камсыз кылууну өндүрүүчү жана окуп жаткан студент катары иштеп жатам. Албетте, ылайыктуу жумуш табуу үчүн ар бир адам өзү изденүүсү керек. Ошондо гана фирма тууралуу маалымат аласың. Жарманкелерге катышкан да жакшы. Университет бош жумуш орундар жарманкесин семестрдин аягында жылына 1-2 жолу гана өткөрөт. Ал эми калган убакытта өз алдынча жумуш издөөгө туура келет. Казакстандыктардын айтымында Германияда жакшы жумушка жайгашуу үчүн колдой диплом жана адистик боюнча эмгек тажрыйбасы болушу керек. Ошондуктан өз ишинин иш билги адиси аталуу максатында эртерээк тажрыйба чогулган жакшы. Ар дайым билимдин кайнаган булагы катары саналган китеп адам рухун сактап, жүрөгү менен мээсин азыктандырат. Америкалыктар роман окуу боюнча алдына адам салбаса, европалыктар детектив жанрына жакын. Азыркы тапта дүйнөнүн китеп сүйгөн коомунун арасында адабий чыгарманы окууга болгон кызыгуу басаңдай түшкөн. Ал эми казакстандык окурмандардын тескерисинче акыркы убакытта көркөм чыгармаларга болгон кызыгуусу өсүп келе жатканы байкалат. Атамекендик басмакана өкүлдөрүнүн айтымында суроо талапка ылайык адабий китептердин чыгарылышы көч башында турат. Ошондой эле балдар адабиятына болгон кызыгуу да жогору. Бил ерекше байкалат жаш ата-аналардын тарапынан казак тилинде жарык көргөн китептерге жаш ата-энелер тарабынан болгон кызыгуу жылдан жылга өсүп келе жатканын белгилей кетүү керек. Аларды которулган китептер эмес, түп нускалары кызыктырат. Нускасы көптүн көңүлүнө чыгууда. В Узбекистане популярны, естественно, очень много читателей. Өзбекстанда казак калемгерлеринин ичинде албетте Абай абдан белгилүү. Аны өзбек эли сүйүп окуйт. Сиздердин 4 басмакана уюм менен келишимге кол койдук. Алдыдагы убакытта өнөктөштүктүн чөйрөсүн кеңейтүүнү көздөп жатабыз. В дальнейшем планируем сотрудничество расширить. Казакстандык окумуштуулар менен археологтор Байыркы Сарайшык шаарынын жаңы сырларын ачты. Москвада аскерий архивден табылган 19-чу кылымдагы картанын аркасында мурда белгисиз болгон бир нече маалыматтар аныкталды. 13-чу кылымда пайдубалы түптөлгөн Атыраудан 50 чакырым алыс жайгашкан шаарды Жайык дарыясынын суу баспаганы документ менен далилденип жатат. 2017 году нашими отростками исследователями. Биздин изилдөөчүлөр 2017 жылы Москвадагы мамлекеттик аскерий архивтен карта табышкан. Ал карта 1861 жылы аскерий топограф Алексеевтин сызмасы. Ушул чимеге карап байыркы шаардын тең жарымы, керек болсо цитадель сакталып калган деп айтууга негиз бар. Цитадель полностью сохранен в данное время. Саякатчылардын жазууларынан сарайшыкта бийик сарайлар, мунаралуу мечиттер, мончолор жана медресенин болгону белгилүү. Кооз имараттарды тургузуу үчүн дүйнөнүн булуң бурчунан архитекторлор чакырылган. Чиймени жетекчиликке алган окумуштуулар цитаделдин ордун таап казык кагышты. Эгер казуу иштери жемиштүү болсо, далай сырларын ачылары талашсыз.
Сарайшық қаласы жайық жайық жаңа. Сарайшық шары жайық жиектерінде ғана емес, саны менен қатар түндікке қарай созылып жатқан. Ал емнені білдіреді? Бұл шардың 50-60% сақталып қалған дегенден хабар береді. Ұшуға лайық алдыдағы уақытта шардың орнында қазу іштерін жүргізе береміз. Қазу іштері картаның туралығын дәлелдеді. Археологиялық изелдеулер жүргізіліп жатқан жерден ири тегірменнің таштары жана чоң имараттың пайдуалы табылды. Сарайшықтың атын шығарған, қылымдан қылымға уланған дағы бір байырқы уламыш чын сияқты. Табылған картада жасалма көлдің чимесі бар. Алтын ортаның ханы Жәнібектің қызы Сүйінбике ұшыл көлдің башына келіп аққуларды тамақтандырған. Правил 1342 году, 1357. 1342-1357 жылдары бийлик жүргүзгөн. Ал ушул жерге жасалма көл жасаткан. Суу сактагыч бассейн сыяктуу. Анын суусу тез-тез алмаштырылып турган. Ар дайым канаттуулардын ханышасына арнап көлгө кан сеп турушкан. Себеби таза жана таттуу сууга аккуулар көп конот. Эми жайықтың байырқы шарға қорқынучу жоқ. Сарайшыққа ишенимдүү қорғон болған жарым чақырымдық бетон дуалды құру жұмыштары аяқтады. Алдыдағы уақытта оқымыштулар байырқы сарайшықтың көрінішін жандандырышат. Жақында қасиетті жерде ачық асман алдындағы музей ачылады. Қарағандыда Қолтегін эпосын мықты оқығандар анықталды. Рухани жаңару программасының алқағында өткен іс-шарада башқа улуттың өкілдері аймақтың бірдікті этномаданиятын қазақ тілінде жатқа оқып, көрушілерді таңғалдырды. Сынақта улуттық музыкалық аспаптардың қоштоосында легендарлы шығармалар жаңырды. Ал эми оқымыштуулар түріктердің маданияты бойынша ақырқы изилдөөлөрүменен тааныштырды. Негізгі мақсат бұл қоғамшылықты мықтылап чоғылту, адамдарды біріктіру. Бұл дегеніміз қазақ елінің маданиятын тілін жана қада салттарындан азалу. Ошондой эле ушул баалуулуктарды өсүп келе жаткан муундун жан дүйнөсүнө сиңирүү. Республиканың башка этникалык топторунун түрк халкы тууралуу билүүгө мүмкүнчүлүгү бар. Ошону менен катар бул ассамблея түрк биримдигинин тилдер бирлигине кошумча нерселерди камтыйт. Мындан сырткары Карагандыда Колтегинден мрамордан көчүрүлүп жасалган эстелиги коюлду. Байыркы орхон жазуулары, түрк гун жазма эстеликтери 8-чи кылымдарга таандык болуп саналат. Графикалық сүреттер, абстракциялық картиналар, интуитивді көркөм сүрет емгектер. Нұрсултанда азырқы замандағы авангард өнерінің жарқын өкілдері Австрия менен Польша өлкөлерінің сүретчілерінің жұмыштары сынушталды. Екі экспозиция астрал дүйнөсінің реализмі деген ортоқ темаға біріктірілді. На самом деле было не совсем просто подобрать название к такому проекту, потому что чындыгында бул долбоорго ат коюу оңой болгон жок. Анткени ар бир сүрөтчүнүн өнөрү өз алдынча. Алар ар түрдүү маданияттын өкүлдөрү жана түрдүү техникалар менен иштешет. Керек болсо, алардын өмүр сүргөн чөйрөлөрү да башка. Ошентсе да экөөнө тиешелүү бир ортак нерсени таба алдым десем болот. Флориан Меснер да, Бартош Фрачек да чыгарманын формасынан мурун анын руханий мазмунуна маани берерин түшүндүм. Менимче, эки чевердин эмгек бир көргөзмөгө чеверчилик менен жыйнай алдык. Бул экспозиция өнөр сүйгөн коом үчүн кызыктуу болот деп ойлойм. Получился очень красивый симбиоз, и естественно оттуда родилось и название, и концепция выставки. Фантастикалық реализмден веналық мектебінен жарқын өкілі Флориан Меснер Австрияда түрөл өскөн. Бир жылдай уақыттан бери Қазақстанда жашайт. Европалық сүрөтчү қазақ өнөрін изилдөө менен чектелбестен қазақ тарыхы менен адабиятын тереңирек таанууга кызыктар. Ал эми Бартош Фрачек болсо долбордун өзгөчө көрүнүшүнө, жаңычыл архитектурасына тамшанарын айтат. Ал жергиликтүү өнөр сүйгөн коомго дагы бир нече жолу көргөзмөсүн сунуштоону мерчемдеп жатат. When I walked through the street in Astana, алган таасирим өзгөчө. Борбордун көчөлөрүн кыдырып, көздүн жоосун алган заманбап имараттарды, модерн архитектураны көрдүм. Бардык курулуштарда милдеттүү түрдө оймо чиймелер, кандайдыр бир башка формадагы байыркы маданияттын символдору кездешет. Бул мага абдан жакты. Жаркын келечекке багыт алып, казак элинин өз түп тамырын унутпай келе жатканына кызыгуу менен көз жүгүрттүм. Also remember about the things what happens in the past in the Europe. Европалық сүрөтчүлөрдүн чыгармачылыгы менен борбордун жашоочулары, коноктору тек айынын аягына чейин таанышалат.